Yaşanan aymağındağı test tapımlar, daha özümüzde görüp durman bay, bardık caylardın ötü kopsuz alın alı işlerin düşündür masatında yürgüzüldü. Mümkün de bu ötü kopsuz talapları bu kapçılık test tapımlarda saktalmağın. Bunlar boyunca biz düşündürüp verdik. Atayan artistlerine geldik. Namarı şu bardık özleri caylarını Төрт талаптарыны аткаруунун мойнундарына алды. Азыр бул жерде көпчүлүк тест атым жайларында газ колдонушал экен. Бардык тест атым жайларында газдар колдонот. Өтүрөктөр. Анан өтө кооптуу жерлерде колдонот экендерчи. Кооптуу абалдар кооптуу себеп майлардан алысыраак жерлерде колдонуш керек. Газ баллондорду колдонууда бар го. Булардан биринчи майларды өтө алыс тармаш керек да буларга. Себеби мынау шлангалар, мына турма патрубкалар атайын өзү газдын бекитүүчү хамуттар менен бекитилиш керек. Мыналар анан булардан кетип утечка болсо май тийген замат мынау жарылып кететчи. Бул жарылса бул өтө бунун ичинде немеси көп кислород кысымдуу болгон кысымдуу көп болгонуна байланыштуу бул чоң жарылуу берет да. Ошон үчүн мыналарды муну колдонууда адам иштеген жерден 15-20 метр алыстыкта пайдаланыш керек. Анан өтө этияттык менен бардыгыны ушул немелерини ар күн сайын текшерип турушуңар керек да. Анан мынау ошол дубленкаларды буларды бекитпеш керек. Буларды заправка кылып келгенде. Анан мынау ошогондорду колдонбогондорду буларды атайын алыста чыгарып коюш керек. Булар бул жерде турбаш керек да. А эмне үчүн булар дагы эме кооптуубу? Ичинде газ жок да азыр. Газ жок болгон менен да булардын ичинде какой-то бир өзүнүн проценти калат. Эгер май сай бушуга төгүлүп кетип же болбосо жыгылып дан ток боктон чыккан искра болсо булар өтө тез өрттөнүүчү каражаттарга кирет да. Андан сырткары булардын ичинде абан кысымы газ басымдуулугу күчтүү болгонуна байланыштуу бул жарылса адам өмүрүнө чоң зыян алып келет. Анын үстүнө бул жер шаардын борбор болгонуна байланыштуу буларды адам өмүрү жана биринчи өзүңдүн өмүрүң үчүн этап пайдаланыңыздар. А сенин аты жөнүң ким? Эми канча убакыттан бери ушул жерде иштейсиң? Мен атым Кайрат. Берге иштегениме азыр болду окшойт, 4-5 ай болуп калды. Негизи ушул мына газ мен колдонгонду деги мындай туура колдонуштун жолдорун биле белиң буга чейин? Ооба, билет элек. А эмне үчүн буларды алып чыккан жоксуңар сыртка? Эми алып чыгабыз деп аттык эле бизде. Азыр бул гамбургер бүт баарын ушул газ менен жасайсыңар да? Ооба. Мунун ичинде постоянно күйүп турат а? Мынау ичинде күйүп турат да? Ооба, күйүп турат. Эти отпылышты анан мындай ашчан нерселерди бул жерде жакын колдонбого болот да.